Кыргызстанда көркөм керамика өнөрү менен алектенген саналуу гана атуулдар бар. Алардын бири Нургазы Жаныбеков. Ата-бабалардан калган чоподон буюм жасоо өнөрүн 7 жылдан бери аркалап келет. Кичинекей чагына сүрөтчү болом деп кыялданган Нургазы агасынын жолун жолдоп, бул тармакта 8 жыл билим алып, учурда Борбордогу устаканалардын биринде сүрөтчү керамист болуп иштейт. Мунун ичинде воздух калбаш керек. Чыңалтамча күч керек. Бул устаканада иштеген керамисттер идиш аяктан баштап сувенирге чейинки буюмдардын түрлөрүн жасашат. Көбүнесе улуттук колоритте кооздолгон көздүн жоосун алган буюмдардын дизайнын дагы өздөрү ойлоп табышат. Биринчи центрин табабыз да. Биринчи центр тапкандан кийин анан ортосун коебуз. Мунун жазып атканда кылдаттык керек да, аябай. Акырын кыймылдап орду-орду менен иштеш керек да. Ато жарабай калат, бузулуп калат. Кичине эле колун эметип кетсе эле болду да. Бузулуп кетет сразу, жумшак да. Чеберлердин эмгектери ак жана кызыл чоподон жасалат. Ак чопону Украинадан алып келишет. Кызыл чопо Кыргызстандын аймагынан чыгат. Чоподон жасалган идиштер кадимки идиштерге караганда сапаттуу келгендиктен баасы дагы жогору турат. Кыргыз эли илгетүүнүн эле ушундай чоподон жасалган идиштерди колдонуп келишкен. Ал эми менин колумда турган ушундай кооз чайник биздин каармандарыбыздын колунан жасалган. Чопо атайын формага салынып, оюм чийимдер менен кооздолгон соң меште 900-1000 градус температурада бышып, керамикага айланат. Бир мешке бата тургандай буюмдардын топтомун жасоо үчүн кышында 2 жумага чукул убакыт кетет. Мына печкадан уже дайым болуп бышып чыкканда мондой болот да. Нургазы Жаныбековдун устаты Жыргал Бактиев мурдагы жылдарга салыштырмалуу өлкөбүздө бул өнөргө кызыгып үйрөнгүсү келген адамдардын саны өскөндүгүн айтат. Кызыккандар аябай көп. Көбүнчөсү жаш балдар көбүнчө кызыгат. Керамика буюмдарын экспорттоо азырынча кыйынга турууда. Чеберлердин кол эмгектери коңшулаш Казакстанга гана экспортолуп сатыкка чыгат. Негизги сатып алуучулар кыргызстандыктар жана өлкөбүзгө келген чет элдик меймандар. Саадат Токтоболот кызы, Алмаз Турузбаев, Замана студиясы.